Хайфа Айлсадун Кыргызстан жөнүндө досторунан уккан. Биздин өлкөдөн барган буюмдарды жогорба алып, тоолуу Кыргызстанга келүүгө кызыгуусу артты. Yeah, for sure. Definitely, yes. I would visit, inshallah, one day. Just only you bring the sample here now. Хайфа айымнын кызыгуусун жараткан күркө бир айыл бир продукт коомдук уюмуна таандык. Мында кийизден жасалган буюмдар, балазыктар менен кошулмасыз шириндиктер коюлган. Негизи ова сатып алам дегендер да болуп атат. Бирок биздин уюм бияка мындай образец катары алып келгенбиз да. Ошондуктан бизнес контактыларды издөө үчүн ошондуктан аз бүгүн сатпай элебиз. Так акыркы күнү сатып ийебиз. Special for you. Алими Талант Аземов шаар тургундарын болгон чыгы менен кызыктырып, саякаттын комплекстүү түрүн сунуштоого келген. Силерди ушундай саякат кылып бере алабыз дегенге булар аябай мындай кызыгышып, барабыз деп биздин буклеттерди, рекламаларды алып кетип атышат. Абдан кызыгуу жакшы экен. Тарыхка көз чаптырсак, биздин заманга чейинки 600-жылдары араб өлкөлөрүндө акындык өнөр жогору бааланган. Акындардын аброю ошол кездеги хан баатырлардан дагы бийик турган. Кийинчерээк бул өнөр таптакыр унутулуп, бул өлкөнүн бийлиги акыркы жолу алмашкандан кийин мына мындай болгон концерттик иш-чаралар, маданий иш-чаралар бул мамлекетте байма-бай өтө баштады. İşçerağa Saudi Arabiya'nın Ayıl Çarba Ministri Abdurrahman Al-Fadli baştağın joon top kaçtı. Alar Kırgızstan'dağı Ayıl Çarba Darametin joğur bağlap, ekologiyalık taza azıqtardı importtoğu güngül burad. Ошоле учурда бизде өндүрүлгөн товарларга бул чөлкөмдө муктаждык күч. Сауд Арабия менен Кыргызстандын экономикалык мүмкүнчүлүктөрү чоң. Биз бардык тармактар боюнча кызматташууга кызыктарбыз. Андыктан соода жүгүртүүдө өкмөттөр ортосунда интеграцияны жолго коюшубуз керек. Камбаркан фольклордук ансамбли, цирк өнөрпозу, эстрада ырчылары көргөзмөнү шаңына чыгарды. Машботой, Бозминген, Шырылдаң сыяктуу күйлөр жаңырып, дүйнөлүк классикадан да аткарылды. Мен артында турган ал 4 имаратта Кыргызстандын желек улам моторун көрсөтүп жатат. Ал эми Камбаркан ансамблинин концерти жөнүндө айта турган болсок, концерт жаңы эле бүттү. Жергиликтүүлөргө аябай жакты окшойт. Алар биздин артисттер менен сүрөткө түшүп, аларды кое бербей жатат. Белгилей кете турган жагдай мына бул Камбаркан ансамблинин концерти 3 күн бою мына ушул амфитеатрда коюлмакчы. Сайфуддин Мурзаев, Бекжан Токтосуров, Алатоо 24, Рият шаары.